ден соолук, саламатта болуу. COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00-дө жамааттык медиа студиясында Сак бол программасында Адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы. Сиз Түз эфирдеги Сак бол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирде мен Айгерим Кодбекова алып баруудамын. Кыргызстанда өспүрүм кыздарды жатын моюнчасынын рагына каршы эмдөө 14-ноябрда башталат. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, жатын моюнчасынын рагы ден соолукка олуттуу коркунуч туудурган илдет. Ал аялдар арасында жайылган рактын түрүнүн 4-чүсү болуп саналат. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эсептик маалыматы боюнча Кыргызстанда жыл сайын 500гө жакын аял жатын моюнчасынын рагына Биз бүгүн өспүрүм кыздарды папиллома вирусуна каршы эмдөө туурасында сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга Бишкек шаарындагы мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун иммунопрофилактика бөлүмүнүн башчысы Бурул Асыкбекова келген. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сиз бизди социалдык медиа аркылуу көрүп жаткан болсоңуз, Түз эфирдин алдына сурооңузду жазып калтырсаңыз болот. Эфирдин жүрүшүндө Адистен сурооңузга жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Алгач бул 14-ноябрда эмдөө башталат деп атат. Даярдыктар кандай жүрүп жатат? Анан эмне себептен ушул жаш курагындагы өспүрүм кыздар тандалып алынган, айтып берсеңиз. Негизи бул ушул вируска каршы, вирус ВПЧ деп коет. Ушул ооруга каршы эмне себептен биз ушуну жасаган атабыз? Бул жанагы возрасттары өтүп калган аял кишилерге жатын моюнчасынын рагын алып келет экен. Ошон үчүн бул вируска каршы менин билишимче биз 2012-жылы эле укканбыз. Ушундай ВПЧ деген вакцина бар экен. Ракты аялдардын жана жатын моюнчасынын рагынан айыктырат экен деп, ошого каршы карата экен деп. Чанан бирок бизде 2019-жылдан баштап даярдык көрүү жүргүзүлүп баштады. Анткени бул дүйнө жүзү боюнча 2006-жылы башталган вакцина болуп эсептелип атат. Андан бери бизде ошондой даярдык болуп, анан изилдөөлөр жүргүзүлүп, биздин онколог, гинекологдор бизге пока ошондой мындай өздөрүнүн жанагындай маалыматтарын берип, анан ошондой биз чечим кабыл алганга ушул убакытка жеттик. Анан 2019-жылы бизде жанагы ушул Кыргызстанда негизи 2001-жылдан бери международный фонд бар, эл аралык фонд, глобальный альянс вакцин иммунизации деп коет, ГАВИ. Ошолор бизге жардам көрсөтүшөт да. 2001-жылдан бери бардык жагынан жардам берип келатышат ушу эмдөө боюнча. Анан аларга биз заявка беребиз да. Ушул жаңы вакцина кирердин астында дагы ошондой заявкалар берилет. Биз эми буга чейин жанагы даярдык көрүү жумуштары боюнча бизде канча оорулук катталат экен, жыл сайын канчасы өлүмгө учурайт экен. Сиз азыр эле айтып өтпөдүңүзбү, ушу Кыргызстанда 500дөн ашык адам ооруйт экен, аялдар. Анын 300дөйү ушул жыл сайын бизде 300дөн ашык өлүмгө алып келет экен да бул ооручу. Анан ошондуктан аны онколог, гинекологдор бизге бергенден кийин анан бизде ошол жанагындай заявка деп атпайлыкпы, ошону дайындоо жүргүзүлүп баштаганда, бирок ага чейин биздин ушул Кыргызстан боюнча национальная техническая группа консультантов и экспертов по иммунизации деп коет, НТГИ. Бул жерде аябагандай көптөгөндөй биздин Кыргызстан боюнча чоң окумуштуулар бар. Анан ошол кишилер, ошол адамдар бул изилдөөлөрдүн жүргүзүлгөн натыйжасыздыгын көрүп, вакцинанын жанагындай эффективдүүлүгүн көрүп, анын коркунучсуз эместигин көргөндөн кийин, дүйнө жүзү боюнча изилдөөлөр жүргүзүлгөндүгүн көрүшкөндөн кийин анан бизге ушундай биздин саламаттык сактоо министрликтарына өздөрүнүн мындай чечимин беришти да, болот биздин Кыргызстанга жүргүзсөк бул вакцинаны, анткени деген көптөгөн адамдар, аялдар ушундай ооруга чалдыгат экен, анын акыры өлүмгө алып келет экен деп, ошондуктан алар бизге ушундай өздөрүнүн эми одобрение деп коебуз, жанагындай чечимин бергенден кийин анан даярдыктар көрүлүп баштады да. Анан былтыркы жылы, ошо 2021-жылы бизде даярдык иштери жүргүзүлүп баштады. Өткөндө эле ушундай жанагындай научно-практический конференция деп коет, ошол жүргүзүлдү. Анан кийин
тренингдер, обучение деп коет да. Эми биз медиктерди бул боюнча да окутуш керекпиз да. Эмнеде болгон вакцина, кандай жүргүзүш керек, бул кандай болуп ушу биздин Кыргызстанда башталган турат деп, анан андай дагы ушул тренинг, обучениелер, окутуу жүргүзүлүп, анан азыркы күндө мына өткөн жумадан бери бүгүнкү күндө дагы даже Кыргызстан республика боюнча ушул биздин медициналык кызматкерлерди окутуу жүргүзүлүп атат да. Анан эмне себептен биз бул вакцинаны именно ушул 11 жаштан 14 жашка чейин быйыл алып атабыз. Негизи бүткүл дүйнөлүк саламаттуу сактоо уюмунун өзлөрүнүн көрсөтмөсүндө, анткени 2006 жылдан бери бүт дүйнө жүзүндө 102 өлкө жүргүзүп атат да. Анын ичинен 96 өлкө жана улуттук календарга киргизишти. Анан ошолор жүргүзүлгөндүн негизинде бизге ушул бүткүл дүйнөлүк саламаттуу сактоо уюму өзлөрүнүн мындай позициясы деп коебуз, көз карашын беришет да. Силер ушундай Кыргызстанда 9 жаштан 14 жашка чейин жүргүзсөңөр болот. Эки доза жүргүзөсүңөр депчи, 2 жолу алдырсаңар болот деп. Анан бирок ушул биздин жанагы эле группа эксперт по иммунизации деп атпайбы, ошолор карап көрүшүп, анан жок, биздин Кыргызстанда быйылча 11 жаштан 14кө чейин эмделик деп ошондой тыянакка келдик. Эмне үчүн дегенде, бул оору негизи жатындын ошол моюнчасынын рагы бул болсо деген өзү жугузгандан кийин бир канча жылдар өткөндөн кийин 35 жаш, 40 жаш, 45, 50 ушундайга келгенде ошол рак өзүнүн жанагындай белгилери билинип калат экен да. Ага чейин билинбейт экен. Анан биз эмне себептен бул 11 жаштан 14кө чейин алып атабыз? Бул жаштагы биздин өспүрүм кыздар жанагындай бул эми половой путь передачи деп коет белекпи, жыныстык катнашта жуга турган оору болгондугуна байланыштуу биз ошол алдын алуу үчүн, эгерде бул кыздар эми мына бир аз убакыттан кийин турмушка чыгышат, чоңоюшат, алар дагы, анан ошол кезде эгерде жанагы күйөөсүндө ошол инфекция, ушул оору бар боло турган болсо, организмде иммунитет пайда болуш үчүн азыркы күндө ушул возрасттарда алып атабыз да, ушул жаштагы кыздарды. Анан эми бул деген негизи көптөгөн суроолорду берип атышат. Ушубайын биз өткөн жумада ошол окутуу иштерин жүргүзүп келбедик биздин мед кызматкерлер менен. Анан алар да сурашып атат да, балдарга жасаса болбойт экенби? Эмне үчүн дегенде, бул жыныстык катнашта жуга турган оору болгондон кийин экөөнү тең иммунитет пайда кылсак болбойбу, өспүрүм балдарды алсак болбойтпу деп. Эми негизи өнүккөн өлкөлөрдө бул вакцина менен эркек балдар дагы эмделип атышат да. А биздин өлкөдө, биздин өзүбүздүн пока буга каршы кандай финансы жагынан акчабыз жетпей жатат, мүмкүнчүлүгүбүз да жок болгондугуна байланыштуу биз өзүбүз биринчи кыздарды эмдеп, жокту эне кыздардын ушундай жатын моюнчасынын рагын алып келе турган оору болуп аткандыктан ошолго каршы ушундай болуп атат. Анан негизи ушул бизде биз окуп үйрөнүп көрдүк дагы бардыгын. Анан карап көрсөк, бул негизи көбүнчөсүн жанагындай бир ушундай иммунитеттери жакшы болсо, бул оору мындай караганда вирус жок болуп деле кетиши ыктымал экен. Бирок көпчүлүк учурда жок болбойт экен, анткени өзүңүздөргө белгилүү, азыр бизде бир жагынан абанын бузулушуна жараша, бир жагынан туура тамактануу болбой аткандыгына байланыштуу көбүнчө кыздардын баарыныкында иммунитет ылдый болуп атат да. Анан кийин боюнда болгондо эле булардын баардыгында ушундай көптөгөн ооруларга чалдыгып атышат. Ошондуктан азыр бул оору менен эч ким эчтеке кепилдик бере албайт. Ушул кыздарда жок дегенчи, болбой калышы мүмкүн деген. Тем более бизде ушул жыл сайын 500дөн ашык аял киши ооруп атса, 300гө жакыны жанагындай өлүмгө алып барып атса, ошондуктан бизде ушундай решение, чечим кабыл алынып, ушул 11 жаштан баштап 14 жашка чейин быйыл прививать этели дедик да. Анан бирок эмки жылдан баштап бир эле возраст калат, жана 11 жаштагы эле кыздарды эмдейбиз. Быйыл 11, 12, 14 жаш, а эмки жылдан баштап ошо 11 жашка чыккан эле улуттук календардын негизинде ошол кыздар эмделет да. Бул 2 дозада алат деп айтып жатасыз. Азыр 14-ноябрда алгачкылар алса, экинчи дозасын качан алыш керек? Май айында алышат. 14 майда алышат да. Анан бул эми көбүнчө ушул Бишкек шаарында, например, мисалы үчүн айта кетсек, бизде прививкалар, ушундай эмдөө иштери мектептерде да жүргүзүлөт да. Анан көбүнчө кээ бир эмелерде, айыл жерлеринде мектептерде жүргүзүлбөйт, жанагындай медпунктка барышат. Анан эми бул
өзү негизи мектепте окуган жаштагы кыздар болгонуна байланыштуу эми азыркы күндө бизде ушул бүт 14 ноябрдан башталса буюрса бул вакцинаны мектепте окуган, мектептен кабинет атайын бөлүп беришсе ошону менен ушул жумуш ушул мектептер аралык ичинде жүргүзүлө турган болуп атат да. Анан 2 доза деп атабыз. Ошол 2 дозаны буюрса 14 ноябрда алса, кийинкиси май айында болот. Анан кээ бирөөлөр жанагындай бир ар кандай причиналар болуп калат, ар кандай себептер менен же ооруп калышы мүмкүн. Ошол убакта негизи эле прививка кимге жасалат? Прививка бул оорулуу адамга жасалбайт, ден соолугу чың адамга жасалат да. Ал лечебник жанагындай лекарственный препараттарды аптекадан сатып алсак, бул на самом деле мындай караганда ооруп аткан больнойго, оорулуу кишиге жасалат да. Анан ошондуктан бул ала турган кыздар негизи ден соолугу чың болуш керек. Азыр күчөп атат, ОРВИ деп атабыз, вирустук оорулар күч алып атканына байланыштуу кышында, күзүндө ушундай оорулар күчөлүп кетет го, суукта да. Ошондуктан кичине этият болуш керек да. Өзү ооруп, мындай мурдунан суу көйлөп атса, буну кичине албай туруш керек болот. Жок дегенде бир жума күтө туруп, анан ден соолугун чыңдап алып туруп, анан кийин алыш керек болот. Анан жанагы ушул эле жерден сасык тумоодон башка, мисалы өнөкөт оорусу бар кыздар болушу мүмкүн. Ошолордо кандай болот? Бул жерде эми мындай каршы көрсөтмө жанагындай показания, противопоказания деп коет. Негизи ооруп аткан убак болсо албайт дедик. Острый заболевание деп айтабыз, ОРВИ менен ооруп аткан болсо. Анан кимдир бирөөдө ушундай бир аллергиялык бир нерсеси бар болсо, аллергический реакциялары бар болсо, бул эми бул вакцина бизге мындай караганда бизде жанагы вакцина гепатит Б, сарык оорусуна каршы 99-жылдан бери жүргүзүлүп келатат. Ошондой сыяктуу технологияда дайындалган вакцина экен. Мындай караганда аябай эле мындай кандайдыр бир ушундай побочный проявление деп атпайлы, жагымсыз көрүнүштөрдү чакыра турган вакцина эмес. Анан ошондо дагы мындай эми негизи мындай хроническое заболевание деген анан кандын оорусу бар болуп калса, кандайдыр бир кандын оорусу менен жана тромбоцитопения деп коет, ошондой сыяктуу оорулар менен ооруп калган кыздар болсо, андайды албай эле коюш керек болот. Анан острый заболевание, у кого-то, например, бирөөлөрдүкү дене табы көтөрүлүп атса, же болбосо мурдунан бырылдап аткан болсо, ошондой эле албай койсо болот да. Анан сиз ошо 14-нө чейин азыр даярдыктар көрүп, адистерди, дарыгерлерди окутуп жатканыңызды айтып атасыз. Анан мектептер менен боло турган болсо, негизи окуучулар арасында ошо өспүрүм кыздардын же ата-энелер менен боло дагы ушундай даярдыктар барбы? Бул эми бизде Министерство образования дагы көмөктөшүп жатат да. Ооба. Вот ошолор менен кошо совместный биргелешкен буйрук чыгып атат да, азыркы күндө дайындалып атат. Анан ал сөзсүз түрдө бул эмдөөнү жазаардын астында мугалимдер арасында дагы ошол эле мектептин директорлору менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, анан алар биринчи ошол адамдарга түшүндүрүү иштери бул эмне болгон инфекция, бул эмне болгон оору, бул эмне болгон вакцина деп айтылып туруп, анан кийин ар бир родитель менен дагы ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзүлүп туруп, анан башташат. Анткени бул вакцина негизи эми бүт дүйнө жүзү боюнча жана айтып кетпедим, 102 стран өлкөдө жасалып атканына байланыштуу бул аябай эле жаңы эмес, бирок биздин Кыргызстан үчүн жаңы болуп аткандыгына байланыштуу биз ошондой түшүндүрмө иштерин дагы жүргүзүшүбүз керек да. Анткени дагы убакыт бар. Вакцина негизи республиканский центрга келди, азыркы күндө холодильникте сакталып атат. Анан эми жанагындай атайын информационный буклеттер бар для этого, эми ата-энелер үчүн өзүнчө, медкызматкерлер үчүн өзүнчө, кыздар үчүн өзүнчө дагы ушундай информационный жанагындай буклеттер да дайын болду. Анткени биз аларга түшүндүрүп айтып бериш үчүн ошондойлорду дайындадык да. Анан азыркы күндө ал жумуштар да буюрса башталат. Демек, ал ошол ФАПтан вакцина кылабы же мектептен кылабы азырынча чечиле элек, Жок, мектептен кылат. Мектептен кылат. Баарын бир күндө болобу? Жок, бир күндө баары бүтпөйт. Анткени 11, 12, 13, 14 жаш болуп атканына байланыштуу бардыгы возрасттардын бардык жаштагылардын баарын менин классымда деп алып барышпайт. Класс боюнча кетпейт, бул жаш боюнча кетет да. Анан ошондуктан 11 жаштагыларды биринчи 1-2-3 күн созулуп кетеби алардын прививкасы, аны дагы эми жумуш убактысында билинет. Анан андан кийин 12 жашты алыш керек, анан 13 жаш, анан 14 жаш
кылып ушундай график менен атайын ушундай кылгыла деп бизде ушундай жана буйруктун негизинде ушинтип окутуу жүргүзүлүп келинди да. Чоң рахмат. Эмдөөгө кантип даярданыш керек кыздарга? Эмдөөгө эми ошо жанагы эле айттык, ага чейин башталганга чейин Кудай буйрса жанагындай информационный буклеттерди алышат. Анан кийин өздөрү ден соолугу чың болуш керек. Болгон эле ошол учурда гана оорубаш керек. Эгерде ооруп аткан болсо сөзсүз түрдө медайымга же врачка айтыш керек. Мен ушундай кичине ооруп атам, же тамагым оорукансып турат, мен өзүмдү жаман сезип атам, албай койсом болот дегендей ушундайларды сөзсүз түрдө айтыш керек болот. Кээ бирде билинбей да калышы мүмкүн да. Ой, обычно иногда кээ бир кыздардыкы, например, тамагы жакшы, температурасы жакшы, бирок мурдунун ар жак жагында кичине ачышып, ушундай болсо деле бул деген началасы да, башталышы. Ошондуктан алар дагы албай койсо болот да, жок мен кичине ооруп атам десе болот. Анткени деген жана айтып өттүм, ошо бул вакцина өзү негизи с профилактической целью да, мындай караганда профилактикалык эмдөө да. Ооруган ден соолугу чың адамга жасаш керек. Лекарственный препарат больнойго жасалат. Анан жанагы эмдөөдөн баш тартып аткандар көбүнчөсү ушун үчүн да баш тартышат. Эмне үчүн дегенде лекарственный препаратты алса ооруп аткан больной айыгып кетет да, ооруп аткан оорулу айыгып кетет. Анткени элементарный цитрамон ичсек деле башыбыз ооруган айыгып калат ба. Тиги вакцина болсо бул ден соолугу чың адамга жасалат, бирок жанагындай адам башка эмени вакцинаны организмге киргенде иммунитет пайда болот дагы, анан кичине реакция берет. Реакциясы кандай түрдө өтүшү мүмкүн? У кого-то, например, бирөөлөрдүкү кичине башы ооруйт, бирөөнүкү температурасы көтөрүлүп калышы мүмкүн, бирөөсүнүкү ошол сайган жеринде мындай кызарып шишип калышы мүмкүн, же ооруксунуп калышы мүмкүн. Анан эле алар айтат да, силердин вакцинаңар оорутат экен, наоборот, тескерисинче. Лечебниктердики лекарственный препарат жакшы экен, андан көрө ошону эле алып албаймынбы деген. Бирок мындай эгерде карап келсек, бул оорунун последствиясын көбү билбейт да. Негизи чындыгында эле вакциналардын мындай ошол моменттеги побочный проявление деп атабыз, жанагындай жагымсыз көрүнүшкө гана көңүл бурушат дагы, андан аркы мындай түбөлүк жагын, ар жак жагын ойлонушпай көбүнчөсүн ошо эмдөөдөн баш тартып аткан ошо болот да. На самом деле мына биздин Кыргызстан боюнча алып карасак, туберкулез деген жокко эсе, эми балдардыкынан 5 жашка чейинки дифтерия деген жокко эсе, полиомиелит жокко эсе, бирок столбнякты мына жок деп аттык эле өткөндө эмне болду, бир эме болуп калды. Ал эмне себептен дагы деле ушул эмдөөнүн баш тартканын себебинен ошентип кайтыш болуп калды да балачы. Ал столбняк негизи уже канча жылдан бери жок, бирок топуракта жашап келет да. Ошондуктан негизи вакцина бул профилактикалык болуп аткандан кийин ушул вакцинаны алып коюш керек болот. Ошо эмдөөгө даярдык дегенде, мисалы, курсагы ач карынга болбойбу деген сыяктуу бир көрсөтмөлөр барбы даярдыктардын арасында? Эми негизи булар кыздар негизи тамактанып алып эле келген оң. Негизи вакцинага курсактарын ток кылып, тамак ичип алып келиш керек да. Анан жанагындай прививканы ошол эле класстан жасабайт да. Эмдөө кабинет болот, атайын медпункт болот. Ошо жерге бирден алып келип жасагандан кийин, андан кийин уже родительдер, ата-энелер келип алып кете берсе болот үйүнө ошол күнү. Биз ошондой көрсөтмө берип атабыз да эми азыркы күндө. Анткени эртең менен келип алышып деле кээ бирде ачка келип калып, анан дагы класста сабак өтүп атканга чейин мүмкүн баш ооруп чыгабы да, температурасы көтөрүлүп калабы. Ошондуктан үйгө алып кетиш керек, же болбосо курсактарын тойгузуп алып келиш керек болот да. Анан эмдөөгө даярдыктан мындай бул өспүрүм курактагы кыздарда болгон жаткан үчүн мындай психологиялык даярдыгы дагы өтө маанилүү болуш керек. Ушул жакта ата-энелерге кеңештерди айтсаңыз. Ал дагы, конечно, маанилүү. Анткени булар өспүрүм курактагылар, кичине өсүп келаткан жаштагылар болот атпайбы. Анан булар азыркы моментте мындай кантип мындай балдар деле бар, ошол эле класста окуган балдардын көбүнчө да өздөрүн көрсөткүсү келет, же болбосо коркуп мындай кичине хитрыйраак болушу мүмкүн, же болбосо жанагындай бир тревожный состояние болуп ийнеден корккондор да бар. Ошондой мындай обморок падать этип калышы деле мүмкүн да. Ушундай случайлар болот да. Ошондуктан эми ал жерде көбүнчөсүн жакшы ушундай дайындалган бригадалар иштесе, алар көрөт, көздөрү көрүп эле турат да. Эми опытныйлар көп эле көрүшөт. На самом деле чындап эле ошол ооруп атабы, же мындай калп эле өзүн көрсөтүп атабы дегендей сыяктуу, же болбосо тиги алгысы келбей ушинтип ататпы депчи. Ошондуктан ушундай дайындыктар эми дагы деле жүргүзүлүп атат, дагы деле жүргүзүлө бермекчи. Эми ар бир класстын руководитель, класс жетекчиси да билет да кыздарын дагы кандай
кыз түз жүргөн кыз быжыл болсо мындай өзүн билгизип мындай оюндагысын мынтип башкача мааниде айтып жеткирип койгон деле кыздар болот да, ошондой кыздарбы, алар деле белгилүү болот да. Эми убагында эми андай нерселер эми болбой эле койсун анткени деген мындан канча жыл мурун 2013-жыл жана жүргүзүлгөн Казакстандагы ушул ВПЧга карата аларда да вакцинация жүргүзүлгөндө мугалим менен ушул медсестра кыз айтып койгон экен да, ушундай бул эми не до конца изучено депчи. Анан ошону менен эле родительдердин баардыгы жок, бул вакцинаны албай эле коюш керек, бул вакцина мындай эмеде көп исследование өтпөптүр, до конца изучение болбоптур деп. Эми андай нерселерден Кудай сактасын. Бизге эми бул донорлор атайын жардам берип бул вакцинаны алып келип берип аткандан кийин ошону тем более оорусун көрүп атабыз, эмнеге алып келет экендигин. Ошондуктан эми жакшылап эле алганга, кыздарыбызды ошол оорудан сактаганга аракет кылышыбыз керек да. Ошо жатым моюнчасынын рагына ошо жыл сайын 500 аял чалдыгат деп атабыз. Анан көбү мындай илдет өтүшүп кеткенде, алгачкы күндөр эмес, өтүшүп кеткенде, оор абалга келгенде дарыгерге келерин айтып отурушат. Анан негизи оорунун алгачкы белгилери кандай болот? Оорунун алгачкы белгилери эми ар түрдүү, ар кимдики ар кандай кетет да. Негизи көбүнчөсүн жанагындай ошо жатын моюнчасынан выделение келиши мүмкүн, жана эрозия деп атпайлыкпы, ошондой болушу мүмкүн. Негизи основной признак ошолор да. Анан бели оорушу мүмкүн. Анан негизи эле бул аялдар жок дегенде бир 6 айда бир гинекологдордон жанагындай осмотр деп коет го, гинекологический осмотр, ошол кароодон өтүп коюп туруш керек болот да. Анан ушундай бир эрозия болсо, анан жанагы менструальный цикл келип атпайбы, ошол дагы бир башкача болуп келиши мүмкүн, мындай нарушение менен да, кээде келет, кээде келбейт, же болбосо көп келет, же көп келбейт. Ушундай убактардагы бир признактар болуп эсептелиниши мүмкүн да. Ошондуктан гинекологко сөзсүз түрдө кайрылып көрүнүп туруш керек зарыл. Бул оорудан айыгууга болобу вирустан? Негизи бул оорудан эми көбүнчөсүн мынакей айтып атабыз, ушул жатын моюнчасынын рагы бул ар бир жыл сайын өтүшүп кеткенде бул өлүмгө алып келет экен деп. Негизи өз убагында кайрылса, өз убагында лечение. Эми кандай лечениясын эми бул оперативный да, мындай караганда операция кылып эле ошол, менин оюмча ошо удаление матки болот да, ошол эле да болгону. Так болбосо ушул вакцинация менен биз ошол ооруну жеңе алабыз да. Эң ошо эмдөө алдын алуу иретинде болуп жатат. Эмдөөнүн максаты дагы ошо алдын алуу, андан башка дагы ооруну алдын алуу үчүн эмне кылыш керек? Оорунун алдын алуу жолдорун айтып берсеңиз. Оорунун алдын алуучу жолдору ушул эле ВПЧга карата же общий айтып атасызбы? Мындай жалпы эле эми бизде плановый прививка деп атпайлыкпы, план боюнча алып караганда бизде улуттук календарь негизинде 12 инфекцияга каршы ушундай алдын алуу жолдору бар да. Булар прививкалар деп атабыз. Эми жана ошо айтып келатып, мен эми до конца аягына чейин айтпай калдым да. Негизи эле көптөгөн оорулардан ушул биздин вакцинанын негизинде биз жеңип келе атабыз да. Ошол ооруларды бардыгы эле ушул жаңы төрөлгөндөн баштап 24 сааттын ичинде жана сарык оорусун алдын алуу үчүн вакцинация алыныш керек болот. Бул 99 жылдан бери келатат. Бизде ушул жанагындай изилдөөлөрдү жүргүзүлүп атпайлык. Ошо 99 жылдан бери негизи бизге кайрылган ушул возрасттагы балдардын ата энелери болгон эмес да. Менин балам сарык оорусунан ооруп калды деген 99 жылдан бери мына уже канча жашка келип калышты. Андан башка дифтерия деген ооруну биз деген 92, 93, 94 жылдарда, анда дагы бизде 95-96 национальный кампания иммунизация деп Кыргызстан боюнча ушундай массовый жүргүзүлгөн. Негизинде дифтерия дагы жокко эсе да бизде. Полиомиелит оорусу, ал жана шал оорусун алып келет атпайбы, түбөлүк ошо шал болуп калган алдын деле эч кимге кереги жок. Ал оору дагы бизде жокко эсе, анткени бизде вакцинация каждый раз ушундай төрөлгөн балдарга жүргүзүлүп келип атат да. Анан жана столбняк дегенибизди айтып кеттик. Бул болсо ошол эле дагы деле ошол эмдөөдөн баш тарткандыктын кесепетинен ушинтип баланын организмде иммунитети жок болуп калганына байланыштуу ошондой учур болуп калды да. Андан башка дагы азыркы күндөрдө бизде ушул ротавирусный вакцина деген бар, пневмококковый деген вакцина бар, инактивированный вакцина деген бар, полиомиелитке каршы. Көп эле ушул 12 түр вакцина бар. Ушундай 12 түр инфекцияга каршы бизде улуттук календарда ошолорду
мындай анализдеп изилдөө жүргүзүп ушу биздин медиктер айтып атканда бул оору жок экен, бул оору жок экен, булардан сактанса болот экен деп. Анткени деген бул инфекциялар негизи азыр бизде жок дегенде бир жыл сайын бир 20% адам ошол планын тышкары албай калышат да. Анан элестете берсеңер 20% ежегодно, например, каждый год дейлике, жыл сайын 20% ошентип ал көбөйүп абдан көп непривитой мындай эмдөө албай калган слой населения бизде көп болуп кетет да. Анан эле бир завозной случай деп коебуз, жанагындай башка өлкөдөн келип бизде көре ошентип улам эле ошондой болуп калатпайбы? Мына 2014-жылы Тажикстан же болбосо Россия ошентип бирөөлөрү каттап калып эле, анан ошолор аркылуу жугуп кетип, анан жанагындай иммунитети жок балдарга жугуп калып атат да. Анан бизде ошондой оору улам көтөрүлүп кетип атат да. Ошондуктан бул оорудан ошо эң мындай сактоо жолу, алдын алуу жолу ушул вакцинация болуп эсептелинет. Эмдөө гана ушул оорудан сактай алат. Анткени ошондой завозной жанагындай случайлар болуп кала турган болсо, биздин көп мындай кандайдыр бир айтсам жуга турган, кимге жугат дейбиз, ошол эле эмдөө албаган иммунитеттери жок адамдарга жугуп калышы мүмкүн да. Ошо бул жалпысынан 11-14 жашта бул жылгы келгенге ушу 3000 кызды планда алып жатат, Анан бул мындай биздин канчалык камсыздай алат? Ошол бул аймактарда да тарады да. Бизде азыркы күндө жок, бизде азыркы күндө 358.600 доза вакцина алдык да. Бул эми 2 жолку вакцинага деп атабыз да, бирок дагы деле күтүп атабыз деп ушу республикалык эмдөө бюрогунан айтышты. Азырынча ушул эми биздин эмени ахват кыла турган врачтарыбыз население кыздар болсо 227.867 баланы биз ушул вакцина менен камтыйбыз деп атабыз да быйылкы жылгачы. Анан эми ушул вакцинаны жетишине жараша болот. Анан дагы күтүп атабыз да, эми экинчи партия вакцина келип калса, буюрса, анткени 2 жолудан эмделиш керек болот да. Ошондой болот. Бул аймактарга бөлүштүрүү жагында мындай саны эске алынды беле? Ооба. Бул 2021-жылдан бери такталып, кыздардын жанагындай санын алып, анан кийин бул ошол заявка деп атпайлыкпы, жанагы Гавиге берилген заявка боюнча алынып келинген вакцина да бул азыркы күндө. Анан дагы эми андан бери дагы миграция сөзсүз түрдө болуп атат да, бирөө кетет, бирөө келет. Азыр эми ошол эмени даярдык көрүү дагы ар бир класстын, ар бир мектептин 11 жаштагысы канча, 12 жашта, 13, 14 жашта канча деп количественный сандарына жараша. Анткени буга чейин негизи улуттук календардын негизинде 11 жаштагыларга АДСМ деп коебуз, жанагы кептөөргө, анан столбнякка каршы жүргүзүлөт да вакцина. Анан ал жерде булар жыл сайын планга киргизгенде, ошол мектептеги балдарды планга киргизгенде эркек балдардагы, кыздардагы бир эле планга түшөт АДСМге депчи. Анан азыр эми бизде ушул бул кыздар деле эмделе турган болуп аткандыктан кыздарды өзүнчө тизмеге киргиздирип, кыздарды өзүнчө санын алдырып, ошо 11, 12, 13, 14 жаштагыларды ушу даярдык көрүлөт азыркы күндө. Чоң рахмат сизге, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Эфир аркылуу угармандарга пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрөрман жана угарман, сиз Жамааттык медиа студиясында Сак бол программасын көрдүңүз. Анда өспүрүм кыздарды папиллома вирусуна каршы эмдөө туурасында сүйлөштүк. Дагы бир жолу белгилей кетсек, 14-ноябрдан баштап Кыргызстанда өспүрүм кыздарды 11 жаштан 14 жашка чейинки кыздарды папиллома вирусуна каршы эмдөө жүргүзүлөт. Бүгүн биздин студияда конокто Бишкек шаарындагы мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун иммунопрофилактика бөлүмүнүн башчысы Бурул Асыкбекова жооп берди. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Ден соолук, саламатта болуу. COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00-дө Жамааттык медиа студиясында Сак бол программасында адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube'дагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.